Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар, кандайсыздар? Талас областы, Манас району, Покровканын тургундары. Покровкада сиздер көрүп аткандай, но чек чейген там сатыкка чыгып атат. Бир сонун экен. Сыртында ушундай да елка бар экен, туугандар. Эми буга тамга келиш үчүн бул Кемелидин көчөсү, Покровкадагы. Ошондо бул жакта садикти билесиздер, бул жагында мектеп, анан садик. Садиктен бир аз эле өткөндөн кийин ушул тамга келесиздер, күн батыш беттегиге. Общий аянты 27 сотик бул тамдын. Азыр сыртын кыдырып көрсөтөбүз, анан үйдүн ичине киребиз, анан өйдөдөн дагы көрсөтүп беребиз, туугандар. Негизи сонун там экен, чек чейген. Бисмилля деп кирейик. Корозуна киргенде бүт ушундай стяжкаланган. Ушул тал сонун экен да, төмөн. Тамдын сырты да жазылган. Суу бар үйдө, мына суу кирген, үйдө да бар. Ысык суу, муздак суу. Азыр тегереги менен тааныштырып берейин сиздер менен. Бисмилля деп кыдырайык. Эмне бар, эмне жок, артынан айтып турайы, жүр. Бул аянты норге чейин болуп калат ушунда. Чек ара, э? Ооба. Норге чейин болуп калат экен. 0,5 метр бар да. 0,5 метр. Бул эмне, септикпи чыгып турган? Септик, ооба. Септик. 3 метр глубина. Глубина 3 метр. 3 метр, анан үч жака бөлүнгөн да. Чтоб толгондо бири бирин толтуруш. А, үчкө бөлүнөр беле? Ооба, үчкө бөлүнөр. Чтоб вообще муну ачпаш үчүнчү. Жыттанбайт деген, жакшы экен. Андай вообще жок андай. Продуманно жасаган. Бул там аркасында от жаккан, бияк үйдөн ушул жактан чыгат да, там аркасында. Вход. Анан тапчан экен негизи мына жер. Бул жерди эле негизи дагы до конца жаап койсо боло турган экен да, көлөңкө кылып. Очок гана бул жагы. Дагы бул жагында жыгачтан сарай. Ошол ушундай экен, туугандар. Анан огород. Огородду арендага берсе керек, булар тигип атат. Тетиги ошол огороддун этеги билинип турат. Талдандан нары дагы 3 метр бар экен кошумча. Анан бул жагы болсо байке турат го, ошол жерге чейин. Чек ара. Эми муну тороп болуптур да, эми кошуналар жакшы болсо керек бири бири негизи. Эң биринчи тамаларда кошуна ал дейби, ушундай бир сөз бар экен го, жакшы кошуна ал деп. Ошол. Эмесе кээ бир кошуналар бар, мал келин киргизип наглый ушундай. Огороду жакшы экен. Котельный өзүнчө экен да. Отдельно. Үйгө пүйгө жыттанбасын, көмүр сөмүр не кылбасын деп. Мындай да свет бүтүп койсо жанат. болот экен, э? Ооба. Өзүнчө кылып. А так жакшы. Сыртынан. Погреб барбы? Погреб бар. Каякта? Үйдө да. Үйдө, э? Сырты менен тааныштырдык, эми үйгө кирейик, туугандар, буюрса. Бул жерде сонун бир кенен место бар экен, э, жакшы экен. Бул жерде өзүнчө навес кылып алсаңыздар болот экен. Навестин астында бийик навес экен. Эшик жакшы эшик. Эшиктен баштайыкчы. Калың экен, жакшы аябай. Бисмилля деп киребиз. Алейкум ассалам. Киргенде эле. Кухня. Кирер менен кухня экен да үйгө. Ооба. Кыш кызын жып жылуу. Эми калчу нерселер барбы үйдө? Мунун баары калат. Бүт калат, эчтеке албайсың да. Телевизор кетет, холодильник менен стиральный машина болду. Калган баары калат. Но стол да калат экен да. Бул стол өзү комплект 12 стул менен Жакшы. турат биякта. Жакшы стул экен, э, могу. Паровойлор бул жакта. Үй трехкласска, паровое отопление полный. Бияк санузел. Санузелдин могу жагыбы? Ооба. Эшигине сонун. Ой, бул жагы чакан экен, ойлосом, вообще чоң комната турбайбы. Ооба, биякта аябай аяган жокпуз. Аябапсың, э? Аристон 80 литрлик, ысык суу, муздак суу. Кенен жер турбайбы негизи. Анан жакшы кылыпсың. Чечингенге, кийингенге, жуунганга ушул кыскасы жакшы кылыпсың да, кенен кылып. Айнеги да чоң. Бул жагын тороп койсоң болот экен эми, э, жуунуп атканда. Стекло менен тороп койсо болот. Стеклону штору тартып коесуң, ушул жакшы экен. Аябай жакшы. Бүт кафелденген, жасалып. Дальше оң жактан баштайык, а же түз эле кирейикчи, түз. Бул эмне болуп калат? Детский. Детский да? Детский. Шифоньер, маньер, да, телевизор. Бүтүп калышат биякта. А, телевизорлор Бул жанагы столдор, комплекттер? Ооба. Тиги столдун комплекттери. Жакшы столдор экен. Айнеги бүт пластик, жакшы эшиктер ушундай. Кийинки жагы, бисмилля, эми үч жака таркап кете турган жагы экен. Бул жак, оң жактан баштасак, өзүнчө комната болуп калат. Потолок натяжной. Бул эмнеге даярда? Обойгочу. Обойго даярдап атканбыз. Да, бир сире ошо неме болуп калат экен, келген киши бүтүрүп алат экен да до конца. Бул жерде дагы бир комната бар. Бул эмне комната? Биякта пол, анткени бул жерде пол керек бар. Бул биякта. Охо, мындай эле пол экен да, жакшы, калың, илгерки. Калын, союзного жакшы полдор да. Ооба, а каерге чейин, мындай полный погреб ошондо? Жок. Бияка чейин. Адам кең кирип атат. Норге чейин, ошондо? Бул жерде өзү жарымдан кең кирип атат. Ичине каалаган банка санкаларын коюп не кылса болот да. Айнеги жакшы экен. Дубалдын калыңдыгын көрүп атасыздар, туугандар. Ошондо бул дубал бир 55-60ка жетейин деп калат экен. Жакшы, бул жагы менен тааныштык. Кийинки комната. Зал. Зал экен, узун, мурунку эле пол, буга тийишмей жок. Бул жылуу деп не кылышат го. Ооба да, бул жылуу да өзү негизи. Бул деле даяр экен обойго? Ооба, обойго даяр. Обой, люстра, класстар көшү, баардыгына даяр экен. Узун канча узундугу? Узундугу азыр кысык көрсөтөм. Узундугу эми примерно азыр мындай эле айтып коеюн: 4, 8, 10, 10 окшойт биякы өзү. Жок, 10, 11 экен да, 11. 11, 13, 3гө 11 болот дейм. Ооба. Эшиктер аябай жакшы, эшиктер коюлган. Эшиктер жакшы экен. Туугандар, үй менен тааныштык. Эми баасын сурайбыз. Кызыл китебин көрсөтүп койчу. Кызыл китеби мага жазылган. Ганиев Гафур деп. 3 жазылып турат. 10го турайбыз, 10го 3. Турайбыз. Эми барго, биз сокмо уруп жүрүп. 27 соток жер. Баасын эмне дейсиң эми, айтчы бир. Баасы 43. 43 000 болору же? Болор дегенде эми бирок Телефон номерин калтырам экранга, ошого байланышып дагы болот да. сүйлөшсө болот. Негизи центральный жерде, сонун. Садик жакын. Садик түбүндө, школа, ой, өзү мындай тынчыраак жер экен. Өтө сонун, туугандар, өтө сонун. Үйдүн ичи да салкын, бир потолок да жакшы болсо керек, жылуулугу айтканда, ошодон да. 1 метр. 1 метр. Аягын жокпуз да, өзүбүз үчүн салганбыз да. Ошондой, мындай ысыкта салкын, жылууда, суукта жылуу болот.